Атам дагы кырсык айтып келбейт. Эртең келсе, эмне кылабыз? Анан айтамбы, мына бул сатып алам деди. Урматтуу президентибиз Садыр Жапаров, биздин кайрылуубузду угушуңузду суранабыз. Ал жака бизге шарт түзгөн жок. Лөлү марадан баштап Даңга чейин эки чекеси тротуар болот. Сүйгөнүңүз менен жетелешип жүрөсүз. 2 айда силер түзүп коесуңарбы? Эми түзбөсөк болду беле? 2 айда түзбөсөк Эки болду. айда. Базар жабылбайт, жылат деп атат. Анда ажал келсин деп мен жооп берем, анан кийин ажал келсин деп туруп бересиз. Урматтуу көрүүчүлөр, мынакей, Ош шаарындагы базар маселеси боюнча жергиликтүү тургундар Ош шаардык мэриясынын астына келип чогулушту. Бул жерде Ош шаардын вице мэри Сооронбек Жунусбаев элдерге түшүндүрүү иштерин жүргүзгөнгө аракет кылып жатат окшойт. Сол жол менен бир жүздөй соодагер окшойт. Милиция кызматкерлери бул жакта тартипти көзөмөлдөп турушат. Көчсүн деген экен, а биздин элдер көчкөнгө каршы да. Эмнеге каршы болуп атышат? Шарт түзүлгөн эмес, ал жак саз деп атат. Бул жакта место жайгашып калганбыз, мисалы үчүн. Анан ал жака барып жайгашкычакты эл көнүп, аргыча пробкада эч ким барбай коет дагы, Кара Сууга кетип калат. А биз соодабызды кылгычакты 2 жыл, 3 жыл аркага кетпейбизби? Кредиттерибиз бар, мисалы үчүн. Ошол талап менен келгенбиз да. Азыр бул жерде жылбайбыз деп атасыздарбы? Сел коркунучу деген маселелер? Сел коркунучу буга чейин болгон эмес эч качан. Бизди ошол мостторду мыйзамдуу кылып көтөрүп берсин, чекесин, дамбасын жакшылап тосуп берсин, эл баштагыдай эле тиричилигин кыла берет. Эл, биз мына борбордук базарда соода кылабыз. Ушу Камчыбек Ташиевичке биз сураныч менен келдик бул жерге. Ушу базарда кредитибиз бар эле, кечээ кырсыктын айынан кыйла эмелерди эме кылып, душар болуп калдык көп акчага. Кредиттерибиз бар, азыр одан кийин алган уже кредиттер бар. Ошону жабыш үчүн убактылуу базар бир жыл токтоп турсун деген сураныч менен келдик. Ушунча адамдын эмеси. Жаңы базар азыр эме дайын боло элек да. Биз сезон маалында, биз муну жылдап күтөбүз, бул сезонду жылдап акча топтоп ошого келебиз. Ошо базарды убактылуу токтотуп турсун бир жыл, ошол биздин эмебиз. Жаңы базардын условиясы жок, анча мынча мал байлап койсо, мал качып кетет ал жерден. Барып көрүп келдик, боп-боз эле тал экен ол жерге. Аларбан бармак ушуну ака айткандай, мал байласаң, качып кете турган жер экен ол жер, болбойт бизге. 2 айда чыгып кеткиле дейт. 2 айда адамдар ылай болгон товарларын али жууп бүт элек да, олорду каяка барып сыйрап алып чыгыла бойдон? 2 айда элестет сен деле, бирөө үйүнөн 2 айда чыгып кет десе, курула элек үйүңөн каяка барасың? Талаада жашайсың. Ой, эл Өзүңөр өзүн алып өзү барып, зорго эптеп багып. Контейнериңерди алып барып, өзүңөр түздөп, өзүңөр коюп, астын цементтеп, үстүн крышасын жаба аласыңар дейт. Бул базарды биз убагында өзүбүз бир жаран барып сураган эмес мына өкмөттүн адамдарынан, бирок өзүбүздүн жаныбыздан коюп, өзүбүз үстүн жаптырып, условияны кылгандан кийин эми чыккыла дегендей болуп калып атат. Ошого бизге убакыт бериш керек бир ар жыл. Ташиев келсин да, элдин көйгөйүн чечсин. Кеттик. Бул жерде Ош шаарынын вице мэри Сооронбек Жунусбаев дагы комментарий берип атат. Тазалаш керек да, ошол жакты эле тазалап, шарт түзүп бериш керек бизге. Анча жылдан бери иштеп эле аткан базар. Лөлү марадан баштап Даңга чейин эки чекеси тротуар болот. Сүйгөнүңүз менен жетелешип жүрөсүз. Анан мен Базарга деле жетелешип түшүп эле сүйгөнүң. Ооба, анан бүрт бар, бузулат ар жакта, эки жак полный бузулат 50 метрден. Ошого мына базар, это бул талашат маселе жок, жылат, 100% чечилди. Эми мосттор Мөөнөт керек. Жок, эми биз мына арыз жаздыңар. Понедельник күнү мына жерде, базарда чогулабыз дагы. Сунушуңарды уктук, кабыл алдык. Токтобойбуз, айтабыз. Эми мындай да, мына 2000 адам турат да, бирок шаар деген миллиондо. Олордун укугу бар да. Алар пробкага тыгылып турат жерде турабы? Ошон үчүн базар сыртка чыкса, барыбыз да жакшы. Эл дагы көнөт. Мына өнүккөн шаарлар карагыла. Бүт Ташкент болобу, Астана болобу, Алматы болобу, базарлар баары жылган. Бишкек жылып атат, Жалал Абад жылып атат, Ош дагы жылайлы да. Шаар деген тирүү организм, өнүгүш керек. Ооба. Эже, частный, мына частныйлар дагы бүт бар. Частныйбы, мамлекеттикпи, байбы, кембага бөлбөйбүз. Баары тегиз болот. Мына кечээ Тайшиев айтты, баарын тегиз карагыла деп. Бүт баары. Башка жака биз жылсак уже. Же келечек дагы бүт баары шаардын ортосунда базар деген түшүнүк болбош керек. Жок, андан кийин биз өзүбүзчө сүйлөштүк, эми айта бербейбиз да. Урматтуу президентибиз Садыр Жапаров, биздин кайрылуубузду угушуңузду суранабыз. Ал жака бизге шарт түзгөн жок, жөн эле контейнериңерди алып барып отургула деп атат. Ал жака барганга немебиз жок биздин. Бизге срок берсин, хотя бы 2 жыл берсин, 2 жылдан кийин дагы көрөбүз. Кечээ селде канча Селде канча товарларыбыз агып кетти, ылайларын даже жууп бүт элекпиз биз азыр. Например, ошо бизге 75 миллион бөлүндү деп атат. Ошол акчага Ак Буураны тазалап, чекесин тосуп берсин. Бизге акчанын деле кереги жок, базарда калып өзүбүздүн тирикчилигибизди кыла беребиз. Элдин баардыгы ошого ыраазы болуп атышат. Ташиевке жетсин биздин. Ошондо бүт жашашылык барат. Сүйлөткөн жок, сүйлөтүш керек эле мынтип. Эми, эже, мындай да, эже, мындай да. Эмнеге? Эже, мындай да, эже. Биз деле Эми айтып атпаймынбы, сиздин ишиң коркутпайт. Сен айтып атасың, өнүккөн өлкөлөр, өнүккөн Эми, эже. өлкөлөрдө биринчи шартты түзүп берет. Айтып атпаймынбы, сиздин биз айтып атпаймынбы, шартты түзүп туруп, анан алып барабыз деп атпаймынбы, туурабы? Анан эмнеге? Ал жерде шарт, мына жерде бир шарты жок. 2 айда атасың, 2 айда силер түзүп коесуңарбы? Эми түзбөсөк болду беле? 2 айда түзбөсөк Эки болду. айда сен айтып атасың, үйлөрдү кааладан сатып бүтө албайсың. Ошону Үйдө кабыл алдык. азыр адамдар Ошону коркуп кабыл алдык. базарга кирбей атышат. Сен отурчу, бир күн отурчу. Көрдүңүзбү, кооп эже. Ал жерде мосттон кооп болбой калды. Мосттун үстүнө басканга болбойт. Мост ошол үчүн бузуп атат. Бүгүндөн бүт барбыз азыр. Мына бул жерде тургундар менен мэриянын өкүлдөрү түшүндүрүү иштерин жүргүзүшүп, базар боюнча 2 айдын ичинде баягы Жапалак тараптагы базарга көчүрөбүз деген сөзүн айтып атат. Ооба. Башка отурабыз бир жума. Биз айтабыз, мына айтып атпаймынбы, эже, жок, өзүчү биз эртең жылдыш керек беле. Анан бүгүн уктум эми, базарда сентябрь деген окуучу сезон башталат, туурабы? Баары ошону эске алып туруп, 2 айда атпайбызбы. Ошону силерди биринчи күнү барабыз дагы, кайсы күнү чыгып кетесиңер, сүйлөшөбүз. Ошого чейин силер сунуш эске алабыз, товарыңарды саткыла, эмне кыласыңар деп. Анан силер мына адаштырбагыла, силер жабылбай атасыңар, силер буга жылып атасыңар. Силер кайерге жылсаңар, эл ошол жака жылат. Мына, эже, менчи, мына тешик ташты, тешик таш иштебейт, барбайт деген жер, тешик таш дүркүрөп атат, туурабы, эже? Тешик таш барат, барат. Жок, ошого бүт баары, эже, азыр уже запись айланып атат да, саат сөз айланып. Давай азыр кетели. Башка жакта, аяктан башка жакта кеңешке барылбайт адам. Понедельник күнү мен айтпаймынбы. Пробкага барбайсыңар. Азыр төрт көчө ачып атабыз ошол базарга, төрт көчө ачып атабыз жаңы. Баягы 20 көчө бастаган, баягы 20нан барбай. 25 көчө болду эми. Сен азыр суга тастына барып койчу. Эже, уксаңыз, төрт жол ачылды, төрт жол башталды. Эртең башталат. 2 айдын ичинде бүтөт, 2 айдын ичинде бүтөт. 2 айдан кийин болду, эже. Нерв сактан болду, эже, болду. Омике, понедельник көрүшөбүз. Каналдар бар экен, каналдын жерине апарып. Бул тургундар бул жерден эч жака кетпейбиз, маселени чечиңиздер деп турат. Жергиликтүүлөр 2 жыл, жок дегенде 2 жыл срок бергиле деп Болду. атышат. Понедельник көрүшкөнчө, хорошо. Мына Жапалакка кетсин. Суу алганы аз келгенсип, ал жактан чыгым тартканыбыз аз келгенсип, эми базарды жылдырабыз деп атат. Биз 3 миллиондоп сумма неме акча алганбыз да, укам. Бизге жок дегенде бир 3 жыл алдын айтсын, 3 жылдан кийин майли дейбиз. Мына закон жагына карап эле азыр ылай болгон эмебиз, бул жерден ылай товарлар жатат ар жерде, сасып сасып бүттүк. Колдорубуздан бери ооруп, давлениям көтөрүп, жаман болуп атабыз. Бизге 3 жыл суранабыз, ошо 3 жыл башчыларга айткыла, ошо 3 жыл, ооба, майли, 3 жыл суранып, ошо миллион акчабызды кутулуп алайлы. Базардын баардыгы 100% кредити бар, товарлары агып. Одан потерял товарлар бар. Мунун азыр эле миллиондон кредиттери бар. Мен, мисалы, миллион кредитим бар да. Мен өзүм эле айтайын, миллион кредитим бар. Ошол 400 000 потерялым бар. Кечээ мына немеге деп, школьныйга деп алып келип койгон сумкаларыбызды бүт баткак басып калдык. Канча зыянга учурадыңыз? Бир эми ал жактан жазып берген 400 000дей да. Биз 13-сентябрга чейин беребиз деп алдык эле да. Жылда эле ошончо эле өзүчө алып келип. Анан ошого чейин ошолор эле каптап калды. Чайканаларды курушкан, базарчиктерди курушкан, эптемей септемейди ушул жерден уруксат алышкан дагы, мостторду курушкан. Бир мост кулап барып, экинчи мостко тийип, суу аша берген. Андан кийинки мост кулап барып, кийинкиге тийген, ошодон ашкан. Бул жерде биз 30 жылдан бери отурабыз, Ак Бура ашкан эмес. Ак Буранын тереңдиги 5 метр, аккан эмес. Ушул мосттордун айынан болуп атат, именно частниктердин айынан болуп атат. Бирок мына эл жабыркап калып атабыз. Мамлекетке кадимкидей налог төгүп, кадимкидей патенттерди төлөп отурган эл жабыркап атабыз. Мына 5 күн болду, стресстен чыга элекпиз. Суу каптады, товарыбыз акты, жаныбыз аман калгандан сүйүнүп отурсак, мына 5 күндүн ичинде бизди маскаралагандай болуп атат. Мындайча айткандачы, укугубузду тебелеп атат, маскаралагандай болуп атат биздичи. Бизге элдики качан колдоо болот? Ушинтип эле тебелей беребиз. Биз деле мамлекет, Кыргызстандын 80 проценти базар. Биз менен мамлекет туурабы, эл менен. Элдердин 80 проценти базардан. Эми биз азыр Завод бар, фабрика барбы, ишканалар барбы? Ошондой эле кылыңыздар. Эмне бар бизде? Дыйканчылык кыла албасак, дыйканга деле колдоо жок бизде, чындыгын айткандачы. Анан зорго эле ушинтип эле тиричилик кылып атса, башыбыздан мындай күн өтүп атса, тебелеп кетиш туура эмес да, чынбы? Баардык нерсе ошо чоңдордон болуп атат. Чоңдор өздөрү уруксат берген, баардыгы ошо чоңдордон. Бизде эч айып жок. Биз базардын ичиндеги тополоңдон кийин базардын ичи үстүнөн өзүбүз жапканбыз. Ар бир квадрат метрин 4200дөн кылып, мына мен топтогом ошол акчаны. Базарлар дирекциясынын директору сүйлөп атат. Бирөө жарым өтүп кетип атып кулап кеткен болсо болот. А чоң мосттор, жанагы мосттун түбүндөгү чоң мост, эмедеги мосттор турат ошол бойдон эле. Ошол жерге барып адамдар кирип эле чыгып атат азыр, мына барып көрсөңүздөр деле болот. Ал турат. Ооба. Казбайт, эч ким казбайт, эже. Зайнап менен Навай парктын башы. Негизи биз отурабыз азыр, а? Отуруңуз, барып бу жерде эмне кылып турасыз деп айтам бери айтып атпаймынбы. Барып соода кылыңыздар. Ача бериңиздер, ооба. Базарда соода кылууга уруксат берилди да азыр, э? Азыр эми сооданы 2 күн мурун эле берилген, соода кылып эле атышат. Азыр мосттордун баягы мыйзамсыз курулган мосттор бузулган үчүн азыр биздин базарды короп атат деген ой менен чыгышты да эми буларчы. Ошондой эле болуп атат да. Туурабы? Алып коет деп коркуп. Жаппайт, эч ким жаппайт. Жерде тургундар мэр менен жолугабыз деп кайрадан чогулушту. Мэр ого чейин бул жака келип кирип кеткен. Анан Мэр чыксын бери. Биздин базарды бузат деп азыр ушунча адам 2 айда мен айттым да. Онда эмнеге сүйлөп? Сен келип сүйлөп койдуң. Эл Эмнеге алдайсыңар? Эмне айтпайсыңарбы? Понедельник hamma Москвага киребиз. Жөн эле чакырбайсыңар, чыгып эле сүйлөсүн. Чыкпайт, чыкпайт, кире бергиле. Мэр чыкпаса киребиз деп, бул жерде анча мынча тургундар жыйналышып атат, бирок мэр азыр чыгат деген маалымат беришип атат. Ушу базардын адамдары багып атат да, налог избар кылыпчы полный. Жылына миллиондогон эмелерди төлөп беребиз. Айына 10 миңден эме төлөйбүз. Коё тургула, мен айтайын. Жок, коё турсун. Эмне кыласың, эмне? Жок, мына сел келди. Силер айтып атасың, сатып алалы, 2 ай, 3 ай. Кырсык айтып келбейт. Жана көпүрөнүн баары ошо күнөө ошол жерден каптады. Эртең кандай болот, дагы сел келсе, ким жооп берет, кепилдик? Мына бул жерде коё тургула. Анан кийин бул жерде Мэр сүйлөп атсам. Силерге эмне, ошол товардын эмне тиги кымбатпы силердин адам эмесинен, өмүрүнөн? Адамдар ошо менен тиричилик. Силер мына биз деген силер үчүн жооп беребиз, шаардык эл үчүн жооп беребиз, баарын коомдук баарын жооп беребиз. Анан туруп алып Эми жерде биз урматтуу мэр, сизден сураныч мына. Сатып бүткөнгө убакыт бербей Мынандай. атасыңар. Мен айтып атам да, кырсык айтып келбейт. Эртең келсе, эмне кылабыз? Анан айтамбы, мына бул сатып алам деди. Биз августта 10 ай күттүк сезондо. Анан мына Алла өзү, Кудай сактасын. Ооба. Анау Мамекеев жактан деле алды, бир эле базар эмес. Биздин азыр мен Бүт жерде алып атат. Алам десе, баардык жерде алат. Жок. Сиз деле ушу Алланын эмесинде кулубуз. Ушу биз сиздерден сурап келгенибиз, базарды кичине токтотуп турсаңыз, кечээ ылай товарларыбызды жууп, алып чыгып, эм эметкенде полный жабылып калды базар. Полный жабылып, ошолорду Чыгышыңга чейин коюп туруңуздар. Жок, уксаңар, дагы айтып атам. Эртең, бүрсү күнү, бир жумада болот, бир айдан кийин дагы сел келсе, эмне кылабыз? Ким жооп берет? Анда ажал келсе деп мен жооп берем, анан кийин ажал келсе деп туруп бересиз. Сураган менен да мен жооп берем. Мына азыр кандай чыгымдын баары, мамлекет чыгым тартып, канча деген акча кетип атат. Ошо мамлекетке ким акча төлөп берип атат? Кандай ким? Жок, ошону ошо силердин ошо Мамлекет өзүн өзү Жок. багып атабы? Анда силерди, жок, эртең кырсыкты таштап коелу. Багып атат. Ошону айтып Август атам. айын биз 10 ай күттүк. Эмнеге коюп бербейм деп атасыңар? Эмнени 10 ай? Жабылбайт, Ошо базар жылат. август айын. Базар жабылбайт, жылат деп атат. Мына уксаңар, жок, уккула. Коё турула, базарды ал жак эмес, бул жак эмес, биздин муниципальный жер бар, ошол жака барат. Көкүмбүй жактагы. Көкүмбүй жактагы. Мал байлап койсоң, Жок, малга коё турула, кеп мал деп. Анда ар бир үйүңөрдө базар кылып берейин анда. Ошол жер удобно. Ошону айтып атам. Урматтуу туугандар, мен мындай эме кылып сүйлөп берейин. Сизге мен окуткандай болуп калам. Сиздердин суранычыңарды мен аткарганга аракет кылам десеңиздер, булар токтойт. Түшүнүп А мен үйүн алып барып, үйүн алып барып. Жок, анан кандай бул алып, жок. Жакпайт, бияк жагат деп атасыңар. Адам барбайт. Мына, жок, силер мындай уксаңар, бул жерде кеп базарды көчүрүштө эмес, түшүнүп атасыңарбы силер? Биз баягы базарды көчүрөйүн деген кеп эмес. Жок, укпайсыңарбы эми? Биз бул жерде оюбуз эптеп базарды көчүрүп сал деген ой эмес. Ошол жерде кырсык болду, ошондой болду, сел жүрдү. Кооптуу жер экен. Башка жака көчүрүп туралы жанагы жерге. Анан шаардын төрт жеринен базар курабыз дагы. Пока ошол жерге көчүрүп туралы. Ал жерде деле сел келген канал бар экен го, ал жакта деле. Мына, жок, угуңуз, да, угуп тур, мына. Силер айтасың, биздин тириликке ким жооп берет? Эртең кырсык болсо, ким жооп берет анда? Ким жооп берет? Сиз кырсык экенсиз, Алланын эмеси деп коюп, биз мост ачып отура берели. Берсек дагы базарда калабыз деп жазып беребиз. Ал жака көтөрүп барып. Канча убакыт бересиңер, ошону айткыла. Жок, ал жерде биз, жок, шарт түзүп беребиз, баары шарт болот. Шарты жок экен. Силер мындай уксаңар, жерди көрсөтүп келишти, шарт түзүп беребиз, шарт түзүп баштап. Эртең менен барды. Контейнериңерди өзүңөр алып барасыңар. Өзүңөр барасыңар. Мына базарды биз мына 20 жыл болуп калды. Өзүңүз. Нөлдөн баштап бүткөн үстүнөн. Өзүбүз кылып беребиз. Жок, мындай жерди көрсөтүп келишти. Жерди азыр ошол жер шартын асфальттайбыз. Баарын үстүн жаап, чырак коюп, суу өткөрүп беребиз. Ушинтип айттыңыз, каерде? Мен айтып атам го, мен айтып атам. Мен ошол Мен айтып атам, мына сизге айтып атам. Жок, шарт түзүп беребиз. Мындай окула. Азыр могу базардын астына көпүрөнүн баары алдат. Базарды көчүрөбүз, таарынбай кылабыз. 2 ай ичинде көчүрөбүз. Ошону көчүрүп эмне кыласыздар? Кандай сентябрдын 17синде? Квартирантка барганбыз да. Сентябрдын 17синде берели дегендердин товарлардын баары ылай басып келет. Кредиттер бар, кредиттер ким жабат? Кредиттерди ким төлөйт аны? Кандай? Кандай 2 жыл? Азыр биз өзүбүз Кандай 2 жыл? Сатып атпайсың, сатып бердим да. Мен барам, ана азыр барам. Соода болуп атабы? Мен барам, барам. Мен кечээ барып кетсин. 50 күн иштесек, 51 карап. Барам, барам, барам. Жолдор Мен уксаңар, мен күндө эле базарда жүрөм. Күндө эле барып Бирок атам. ошондо сиздин жаныңызга келип сүйлөткөнгө эч ким уруксат бербей атат. Андай мен күндө жаңылыс эле жүрөм базарда аралап эле. Каяктын базар, каяк? Мен жалгыз эле жүрөм. Албайт. Мына мен азыр дагы барам, барам. Жолдор жабык болду. Уксаңар, мен дагы келем. Барам. Мен күндө эле базарда күндө барам, мен азыр базарга. Жок, убакта мен барам деп атам, мен базарда барам. Мен барам, өз көзүмөн көрөйүн, дагы сүйлөшөм. Мен дагы барам. Өзү барып көрөм деп атат. Анын эмнеси? Ошол боюнча мен барам.